Саламатсыздарбы, урматтуу спорт ишкоздору! Эфирде «Таймаш» спорттук көрсөтүүсү. Бүгүнкү көрсөтүүбүздү Жалал Абад шаарындагы балдардын жана өспүрүмдөрдүн спорттук мектебиндеги эркин күрөш секциясынын жаш балбандарынын машыгуусу менен баштоону туура көрдүк. Баса, бул жерде Өзбек Республикасынын Наманган областына караштуу Үч Коргон районунун Үч Коргон шаарында жайгашкан №1 балдар өспүрүмдөр спорттук мектебинин жаш балбандары дагы машыгуу өткөрүп жаткан учур экен. Анда сиздердин назарыңыздарда мына ушул машыгуудан тартылып алынган репортаж. Жет, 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 Шекеле. Алдыга өт, тез, тез, Нурел. Гол, гол, гол. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Өйдө, өйдө, өтөрөбүз. Бүгүнкү машыгуу тренировкабыздын расписаниясы, азыркы бүгүнкү тренировканын расписаниясы мындай болот. Жарым саат жакшы разминка кылабыз. Анан 3 достук мелдеш өткөрөбүз. Коңшу мамлекеттен, өзбек мамлекеттен келген балдар менен 3 жолу күрөш, схватка кылабыз. 3 жолу. Ошого жакшы разминка кылыш керекпиз, травма алып калбаш керекпиз. Бүт нерсе ушу достук мамиледен башталат. Достугуң көп болсо, ушундай достук мамиле, ушундай достук кеттешүүлөр көп болсо, өсүү чоң болот. Азияда, дүйнөдө жана олимпиадага вот ушундай мелдештерден башталат. Биринчи кадамда ушундай болот, достук мамиле болуш керек. Кудай кааласа, биз дагы барабыз Өзбекстанга, булар келишет. Ошондой иш чараларды биз жыл сайын өткөргөнгө, Кудай кааласа, аракет кылып жатабыз. Анан бул жерде биздин Наманган областынан келген Шергазиев Акмал агай жана Жалал Абад шаарындагы балдар өспүрүмдөр спорт мектебинин ага машыктыруучусу, спорттун чебери Караев Ыктияр агай жана Жалал Абад шаарындагы Газпром спорт комплексинин тренери Асанов Баяман жана Сузак Олимпик, Сузак Вольник, Сузакта чыккан жакшы балбандар тарбиялап келген Зайнабидинов Санжар жана №1 шаардык билим берүүгө караган спорт мектептин машыктыруучусу Эсеналуу Санжар. Биз азыр чогуу бияка товарищ встречага мейман болуп келишти. Биз азыр тренировканын учурун, Кудай кааласа, баштайбыз. Балбандар, оңго бурул, экиден болуп басабыз. Колду көтөрөбүз, чоебуз, колдун аркасына, баштын аркасына чоебуз. Оң кол, сол кол. Жай жүгүрүп баштайбыз. Батырақ, жетелік, шекелер, алдыға. Арқаға. Жет, жет, жет. Айналабыз, оңго, солго. Жет, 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 тез, тез. Курок, алдыға, арқаға кеттік. Жарында, дары жаса. Давай, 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 болей! Проход! Проход, давай, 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 давай! Бол, бол, бол! Чулга, чулга, чулга алдыға! Давай, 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 давай! Жетебиз, жетебиз, толук, толук, жет. Колесо. Давай, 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 давай. Бол, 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 бол. Пойдем разгибом. Толук секир, бутка токтобой. Жаса. Солдатский вперед. Пошел, давай, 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 давай. Доня, оорубай атабы? Жөрмөлөй бер сен аккуратно. Бол, бол, бол. Толук, толук жаса. Давай, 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 давай. Толук чек. Тараканы аркага. Пошел, давай, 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 давай. Бол, бол, бегом. Аркага фляг, секиребиз. Бирден кет. Пошел, следующий, давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Бол, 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 өйдө кет. Давай, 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 Узбекистан, давай, давай, Наманган. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Давай, давай, өйдө, өйдө, калкып, давай. Давай, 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 давай. Все, чачырайбыз. Кичинекейлер бияка өт. Чоңдор бияка өтөбүз. Өйдө, өйдө өтөрөбүз. Давай, давай, түз. Биздин спорт залда ушу эки маал тренировка өтүлөт. Эртең менен 9дан кечке маал ушу 6:30да, ысыкка байланыштуу. Анан эртең менен 30-40 чакты бала, кечке маал 50-60, жалпысынан 100 бала башагат биздин залда. Анан основной ушу бизде ушу мектеп окуучу балдар. Анан ушу залдан чыгып, башчылыкты башыгып, спорт интернат тапшырган балдар бар. Азиянын немеге биринчилигине катышкан балдар бар. Кыргызстандын биринчилигинде чемпион болгон балдар бар эркин күрөш боюнча. Үчүнчү орунду байгелүү орунда алгандар бар. Эл аралык мелдештерде уткан балдар бар. Биз эркин күрөш, өзүбүз айткандай, эркин күрөш бардык күрөш түрлөрүнүн башаты болгондон биздин спорт күрөш түрүнөн көп жака башка битке өткөн балдар бар. Эркин күрөш менен машыгып. Жана ошондой эле биз ар кандай эл аралык мелдештер өткөргөндө азыр эркин күрөшкө басым аябай көп. Азыр эркин күрөш өсүп аткан маалы, потому что бизде азыр чемпион миралар чыкты, Азиянын призерлору чыкты, чемпион Азиялар чыкты. Жаш балдардын кумирлери бар, кыргыз балдар. Ошолорго азыр Жалал Абадта дагы эркин күрөш азыр кайра көтөрүлүп аткан мезгили. Кудай кааласа, жакшы бардыгы. Алмак, салмак. Давай, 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 давай. Кимулла. Топ. Бросок, качырга чабабыз. По очереди кеттик. Приготовились. Токтобо, токтобо, давай, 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 турабыз, турабыз. Оп. Бросок, жамбаш, алмак, салмак. Приготовились. Тур, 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 иштейбиз. Давай, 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 давай. Тур, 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 тур. Оп. Азыр бирөө проход кирет прямой. Үстүдөгү обратный чабат. Со стойки кетет бросоктор, кеттик. Приготовились. Обратный бросок. Давай, давай, давай. Со стойки бросок керек, бросок керек. Өйдө көтөрүп чап. Ота, бросок керек. Өйдөрөөк, амплитуда өйдө болуш керек. Турабыз, турабыз. Топ. Азыр зашагивание чабабыз. Алмак, салмак, зашагивание, обоюдный захват, кармаш. Приготовились. Оп! Давай, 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 турабыз, турабыз, турабыз. Пошел, пошел, давай, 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 давай. Жаса, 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 көтөр, көтөр, өйдөрөөк. Өйдөрөөк, өйдөрөөк, давай, давай, давай. Пошел, пошел, давай, давай, токтобойбуз. Стоп! Обоюдный захват, ошол жерден вертушка кеттик, приготовились, кармаш. Обоюдный захват. Пошел вертушкаларды. Давай, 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 токтобо, алмак, салмак, вертушка айланабыз. Турабыз, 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 тез, тез, тез. Тур, тур, вот так, пойдет, тур, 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 тур. Токтобо. Стоп. Проход эки бутка кирип, дальше кеттик, бросок, последний. Дальше 2 балл, давай, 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 давай. Бросок, бросок керек, бросок. Давай, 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 давай. Турабыз, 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 өйдөрөөк. Стоп, эс алабыз. Балбандар азыр вот могул жерде Өзбекстандын чемпиону, Кыргызстандын чемпиону, эл аралык мелдештин чемпиондору, эл аралык мелдештин чемпиону, бүт ушул балдар азыр силерге показательный прием көрсөттү. Ал ушуларды баарыбыз килемге жайылып кайталайбыз. Баардык приемдорду. Анан могу Өзбекстандан келген балдар менен өзбек кыргыз болуп пар болуп иштегиле. Түшүнүктүүбү? Өтөбүз, жайылып пар бар. Кайталайбыз баарыбыз ушуларды. Кетти 10 мүнөт. Давай, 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 давай. Иште, иште, давай, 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 давай. Мен 2015 жылы машыктыруучулук кесипти аркалап келем. Ага чейин дене тарбия академиясы Бишкектен бүтүп келип, 2015 жылы баштадым кесипти иштеп, анан ошол жерде биринчи окуучуларым азыр Абдуллаев Ратбек, Давранов Нурсултан, Сезбеков Эмирлан, Сезбеков Темирлан, Кадыров Файзидин, Курбаналиев Даниэль деген, Байтураев Бексултан, Замирбеков Нуртилек деген балдарыбыз бар. Биздин ошолордун ичинен эң алдыңкылары бул быйыл Кыргызстандын чемпионатын утуп алды. Кадеттер арасында бул Нарын шаарында өттү эле. Ошо Нарын шаарында чемпион болгон окуучум, биринчи окуучум болду. Андан ал ошол жерден Азиянын биринчилигине жолдомо алды. Жолдомо алгандан кийин ал Азияга катышып, казак балбанына утулуп калды 5-4 эсебинде. Ошондой чемпионат Азияда 5-орунду камсыздап калды. Ошол эле чемпионатта Нарында өткөн Кыргызстандын биринчилигинде Давранов Нурсултан окуучум 3-орунду алды. Бул дагы менин окуучуларым арасында биринчи жыйын жетишкендиктерим, чоң жетишкендиктерим ошол. Анан эл аралык мелдештерге булар чыгып келишет. Казакстанга барышкан, Оренбург, Талас, Кыргызстандын баардык жерлеринен байгелүү орундарды алып, алдыңкы меселерди алып жүргөн балбандар ушулар, окуучуларым. Анан азыр эми балдар кайсы мелдештерге даярданышып атат? Азыр балдарыбыз биз жайык эс алуу каникулуна байланыштуу биз азыр товарищеский встреча кылалы деп Наманган облусунун Үч Коргон районунан келген сборный командасы бар. Алардын дагы Өзбекстан чемпиондору, Азияга жолдомо алган балбандар бар экен. Ошолор менен чогуу азыр даярдык сборун өткөрүп атабыз Жалал Абад шаарында. Азыр ушу жай каникулга оздоровительный сборго өткөрүп атабыз. А силер дагы ушу Өзбекстандын тарапка барып машыгууларды өткөрөсүңөрбү? Биз кудай кааласа ушу пландап атабыз. Августтун 15-теринде ушу Наманганга кайра булар бизди чакырып атат, келип кеткиле деп. Азыр кудай кааласа биз ушу сбор бүтүрүп алсак, августтун 15-теринде барганга биз дагы аракет кылабыз, кудай кааласа. Анан эркин күрөш силердин мектебиңерде орду кандай болуп атат азыр? Спорттун башка түрлөрүнө караганда. Биздин эркин күрөштөн азыр биз подъемдобуз, мындай көтөрүлүп келатабыз. Буга чейин Кыргызстандын чемпиону чыга элек болчу, мына быйыл чыкты. Кудай кааласа, эмки жылы дагы жакшы даярданган балдарыбыз бар, чемпион болуп атам деген балдарыбыз. Азыр кадет деп айтыла турган мелдеш бул баягы 17 жашка чейинки балбандар. Алардын арасында дагы биздин 4 балбаныбыз бар, жакшы даярданган. Ал 15 жашка чейинкилердин дагы азыр мелдеш чыгып калды. Ошого дагы азыр биздин бир 6 балбаныбыз бар, общий 10 бала. Эмки чемпионатка даярдыкты көрүп, ушу сборлорду ошолорго даярдап, кийинки чемпионаттарга азыртан даярданып атабыз. Все, учурашабыз. Травма алып калбаш керек, кол пол таянбагыла. Действие, действие, бороться, бороться, күрөшүш керек көбүрөөк. Жүр, тез, тез. Действие, действие, прием керек, прием, прием керек. Бороться, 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 действие. Biz Jalolobodga kelganimizga 15 kun bo'ldi. Arslonbobda ham 10 kun сбор qilib chiqdik. Tog'li hudud ekan, salqin. 10 bola bilan keldim. Ikkisi O'zbekiston chempioni, sovrindor bo'lgan. Xudo xohlasa, o'sha bittasi bir 44 ga chempionimiz Aziyaga tayyorlayapti. Aziyada mana shu yerda Xudo tayyorlayapmiz bolalarni. Sentyabr oyida o'sha bo'lib o'tadigan bizda o'zi сбор bor. Kalendarda plan qo'shib qo'yganmiz. Jalolobodlarni Xudo Qirg'iziston bilan chaqiramiz respublikasini. Jalolobod treneri ayniqsa Nuriy og'amiz o'ta keng ko'p musobaqaga kelsak, yaxshi qaraydi, yaxshi сбор yaxshi qilib beradi. 1,5 минутта калды. Активность, бороться, бороться, действие, прием жаса. Действие, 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 действие. Нурсултан ушул Жалал-Абад шаарынын балдар өспүрүмдөр спорт мектебинде чогуу иштейбиз. Биздин ага машыктыруучубуз. Нурсултан ушул эркин күрөш дегенде ичип аткан тамагын таштап кете турган балдардын бири. Мына ошонун эсебинен азыр балдар результат көрсөтүп атат. Мына кечээ күнү Кыргызстандын биринчилиги болду. Болгону эки эле баласы күрөштү. Бир баласы чемпион болду, ошол эле экинчи баласы үчүнчү болду. Эми бул ошо чарчабай, талыкпай иштегендиктен мөмө эккен мөмөсүн акырын жыйнай баштады да. Эми ушул Кудай кааласа ушул балдары бизде жакшы күрөшүп, чоң-чоң жарыштарга барып, дүйнөнү, Азияны багындыра турган болсо, анан Кудай кааласа жакшы эле. Бул баланын өзүнүн боюнча айтсак, ошо шаардык спорт мектепте иштейт, балдар өспүрүмдөр мектебинде. Жумушта бардыгын чогуу эми биз бунун немесинде иштегенде, подчиненияда иштегенде эми бул менен кеңешип, маслихатташып дегендей бизче айтканда. Анан бардык жагы жумушту чогуу аткарып жүрөбүз. Аябай жакшы бала. 10 секунд. Бир действие. Бороться, бороться, бороться. 5. 5 секунд. Мен бул эркин күрөшкө 9 жашымда келгем. Мен Казакстан Республикасында барып биринчи орун болгом. Андан кийин Тажикстан Республикасынын Душанбе шаарына барып экинчи орун болгом. Жана Россия Республикасынын Оренбург шаарынын биринчи орун болуп келгем. Өзүбүздүн республикада Кыргызстандын биринчиликтерине катышып атасыңбы? Ооба. Мен ал Кыргызстан чемпионатын утуп, Азия чемпионатына жолдомо алдым. Ал Азия чемпионатына утулуп калганыма өкүнбөйм. Жана келечекте чемпион мира, олимпийский чемпион болом деп ишенем. Мен 7 класста бул залга келгем. Кыргызстан чемпионатында 3 орунду алдым. Дагы Азияда, мирде, олимпиадада күрөшкөн оюм бар. Башка вид спортко өткөн оюм жок. Биздин машыктыруучубуз Көкөнов Нурсултан бизи ошо кичинебизден бери карап келген. Ошо агайыбызга рахмат айтам. Агайыбыз көп жактарга апарды. Москвага, Казакстан шаарына да көптөгөн жактарга апарган. Агайыбызга рахмат. Кола, кола, даярда, даярда, все. 1 минут өттү. Иште, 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 действие, действие, действие. Бороться, бороться. Давай, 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 күрөшөбүз. Ушуну менен Тайма спорттук көрсөтүүсү аяктады. Программанын автору жана алып барган Маматкадыр Маматалиев, тасмага түшүргөн телеоператор Бектер Иманалиев, монтаждаган видео инженери Искендербек Шакербеков. Дайыма спорт менен машыгып, чың ден соолукта болуңуздар, саламатта калыңыздар.